Алтончур апчылуу гарулаханнын кыралын өргөйдөх митинге кытындан каз бийдики хедойдуга беренелах болорыгар энеке сайдыны тобулорыгар республика күнэ сүнкен солталах ден эдержон билетилер. Кирапчук Илбер Кингар Сахасирин Бармундуктаргар курдук Республика Кюнин Рекюрилахтик Белетир митинга. Кралын Луханнын патриоттуу санааларын уран туран тагыстылар. Агам саастаа жон бүкүн ураты суолтатын белетиан эттилер. Андай дүдүнен билинилибит күммит болар. Олата бигин оропут том бахачеттаха бир Лухан хүдү күнө. Төрөбүт күнө дия кадап. Анытан эдер ичат төрүттөбүт жондор бут, улуу жондор бут, Блатына Юнускай Максима Мосап, беге бир дойдулак бут, Иван бин Акурап. Курдук жон алогун үлөлөрө камнастырын үйрөт тактырына хин билектери көрүктөрө. Үйнөр көлөнө республика эмнеки сайдыта сахо мүгүн кескиле кинлерден бухачы тутулуктан жанкатек өйдүлөр. Манды сүрбө хаттыс апрелга манды күндү тулар алуус ичиге төхө биги бу хакабыт ере суверенитет тулумут күнө болот. Онда эдер ичат эмнекетин патриотик санаатын итергер гражданский патриотик санаатын итергер улахан солтулак күн болор. Анан мандык жаһаллары тулара алуус кайкабыллах онда керек севиллах эмнекетин наамы. Нек тох болара беха алуус ичиге бу эдер ичат самоголохута патриотизм сайдыта барда бу тохка бэтис жыла болара алуус ичи. Анна Семенова, Иннокентий Макаров, Саха телевидение, Чурапчи.